Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Далиев YouTube каналынын күйөрмандары, мугалимдер, устаттар, билимге кызыккан баардык жарандар! Бүгүн биз сиздер менен эң кызыктуу темада баарлашабыз жана практикада көрүп аткарабыз. Бүгүнкү биздин тема: Google аркылуу маалыматтарды туура издөөнү үйрөнөбүз. Бул сизге оңой болуп угулуусу мүмкүн, бирок эгерде сиз бүгүн биз үйрөтүүчү маалыматтарды үйрөнүп алсаңыз, сиз Google аркылуу туура колдонууну, маалыматтарды туура издөөнү, өзүңүз үчүн керектүү болгон маалыматты тез эле табууну үйрөнүп аласыз. Эгерде даяр болсоңуздар, баштайбыз. Албетте, керектүү маалыматтарды өзүңүздөргө жазып коюңуздар. Анда эмесе бүгүнкү кызыктуу сабагыбызды баштайбыз. Эң алгач биз эмне кылабыз? Мына, Google Chromeга кирдик. Ошол жерден издөөчү нерсе, маалыматты жазабыз. Мисалы, English grammar деп издеп көрөйү бир жолу, англис тилин грамматикасы издейбиз. Поиск бердик. Мына, жакшы көңүл буруңуз. Эми бул жерде поиск бергенибизде баардык маалыматтар ачылды. Мына, Википедиянан, сайттардан, көрдүңүзбү, астында видеолор дагы YouTubeтан ачылды. Эми биз жанында картинка бөлүмү бар. Картинка бөлүмүнө бир жолу бассак, English grammar сөзүнө тийиштүү болгон сүрөттөр ачылат баардыгы. Андан кийин видео бөлүмүнө баскан учурубузда видео, ушул сөзгө байланыштуу болгон видеолор ачылат. Жакшы көңүл буруңуз. Книга деген бөлүмгө басканыбызда англис тилинин грамматикасы боюнча китептер ачылат. Ушул жерден көчүрүп алсаңыз болот. Мына, көрүшүңүз мүмкүн, предварительный просмотр, баардыгы окуу, читать. Андан кийин дагы бир новости деген бөлүмүнө кирген учурда ушул English grammar, английская грамматика деген сөз боюнча чыгарылган жаңылыктар бизге көрүнөт. Биз бүгүн сиздер менен алардын настройкасын дагы кошумча үйрөнө алабыз. Ошол нерсеге жакшы көңүл буруңуз. Настройка деген бөлүмдө мен азыр бир жолу көрсөтөйүн. Мына, выключить безопасный поиск дегенди күйгүзүп коебуз. Ошол учурда эч кандай вирустуу сайттарды бизге ачып бербейт. Бул биздин ноутбугубузду жакшы иштөөгө себепчи болот. Ошондуктан настройка бөлүмүнө кирип, выключить безопасный поиск дегенди күйгүзүп коюңуз. Андан кийин язык, тил боюнча, тилде биз тандап коюшубуз мүмкүн, кайсыл тилдеги маалыматтар чыксын бизге. Кааласаңыз орус тили, кааласаңыз англис тили, өзүңүз белгилеп коесуз. Мына, көрдүңүзбү, сохранить этип коебуз. Андан кийин жакшы көңүл буруңуз, дагы маалыматтарды айтабыз. Азыр бизде бул жерде араб тилинде болуп калды. Мына, орус тилинде белгилейбиз. Мына, көрүшүңүз мүмкүн, орус тилинде. Настройка бөлүмүндө дагы действие в поиске бөлүмүнө кирген учурда биздин электрон почтабызды дагы ачып берет. Бул жерден дагы настройкаларды тууралап койсок болот. Настройка бөлүмүндө андан сырткары тилди биз белгиледик, настройки поиск белгиледик, албетте, безопасный режимди күйгүзүп койдук. Андан кийин дагы бир маалымат: инструменты, бизге керектүү бөлүм. Инструменты бөлүмүнө кирген учурда весь интернет дегенди тандасак, ошол издеген маалыматты бүткүл интернеттен таап берет бизге. Эгерде все новости дегенди тандасак, жаңылыктарды, последний дегенди тандасак, бул жерде акыркы 24 сааттын ичинде, акыркы айда, кайсы бирин белгилеп, настройкасын оңдоп койсоңуз болот. Андан кийин бул жерде по реалитичности, бул жерде өзүңүз дагы датасы менен белгилеп койсоңуз болот. Урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, мына, сиздерге бүгүн бир кызыктуу, пайдалуу маалыматты бөлүшкөнгө аракет жасадык. Эгерде бул маалымат сиздер үчүн пайдалуу болгон болсо, Албетте, бул маалыматтарды кайра көрүп, керектүү жерлерин жазып, Googleдан маалыматты туура издөөнү үйрөнүңүздөр. Эгер бул маалымат сиздерге пайдалуу болгон болсо, албетте, досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз. Алар дагы бул маалыматты көрүп, үйрөнүп, пайдалуу маалыматтарга ээ болушсун. Баарыңыздарды терең урматтоо менен, Элдор Далиев. Кандай маалыматтар керек, кандай видео сабактарды күтүп жатасыз, комментарийге жазып калтырсаңыз болот. Албетте, биз даярдаганга аракет жасайбыз. Кийинки сабактарда көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр. Урматтоо менен, Элдор Далиев.